Саламатсыздарбы, урматтуу көрүүчүлөр. 11 ноябрдан 22 ноябрга чейин Азербайджандын Баку шаарында COP29 конференциясы өтүүдө. Бул конференция жалпы дүйнөлүк глобалдык деңгээлде климаттын өзгөрүүсү, анын себептери жана анын натыйжалары менен күрөшүүгө арналган конференция. Бул конференцияда Кыргызстанда катышып, өзүнүн келечекке болгон пландары менен бөлүштү. Негизи Кыргызстандагы бул климаттык өзгөрүүлөр кандай таасирин тийгизүүдө бүгүн ушул жөнүндө сөз кылмакчыбыз. Бул үчүн бизде конокто Green Energy фондунун жетекчиси Анара Султангазиева. Анара айым, саламатсызбы? Саламатсыз. Алгач эле суроо ушул быйылкы COP29 конференциясынан баштасак, бул эмне үчүн маанилүү конференция? Маанилүү быйыл эмнеге көбүрөөк көңүл бурулууда бул конференцияда? Быйыл деле, мындан мурунку жылдыр деле, негизи баягы көңүлдүн чордондагы эң башкы маселе бул ушул буу эмиссиясын баягы бөлүп чыгаруудагы баягы ар бир мамлекеттин үлүшү жана ар бир мамлекеттин ошого кошкон баягы акчалай салымы да. Мисалы үчүн ири чоң өндүрүшү өнүккөн мамлекеттер ошол буу эмиссиясын көп чачыратат, бөлүп чыгарат да. Мисалы үчүн ал эми биз Кыргызстан салыштырмалуу 0.33% эле пайызды түзөт дүйнө жүзүндөгү баягы жалпы эсебинде. Андан кийин ошол негизи ушул көп буу эмиссиясын чыгарган мамлекеттер ушул климаттын кесепетин өзгөрүшүнүн кесепеттери менен күрөшүү боюнча жана баягы анын баягы адаптациялык жана митигациялык чараларды, иш чараларды баягы жасоого баягы акча бөлүшү керек. Мына ошол акча ошол жерде ООНдун баягы эмесинде топтолуп, анан кийин ошол баягы бөлүштүрүлүш керек да, адилеттүү бөлүштүрүш керек. Эмне үчүн биздин президент ошол өзү барып ошол трибунада ошол жөнүндө маселени көтөрдү да? Бул абдан маанилүү маселе. Мисалга эмне үчүн айтат баягы бул маанилүү? Анткени ушул топтолгон акчалардын көп эсеби 60%-ка чейинки ушу Африка мамлекеттерине кетип калат да. Мындан тышкары баягы ошол эле бөлгөн акчасы бөлгөн мамлекеттер өздөрүнүн дагы ошол адаптациялык жана митигациялык чараларына бизге дагы керек деп дагы ошол кайра көп каражаттарды өздөрүнө кайрып алат да. Мындайча айтканда, жалпак тил менен айткандачы, анан бизге окшогон ушундай баягы өнүгүп келе жаткан тоолуу өлкөлөргө акча каражат жетпей калат. Мына ошондуктан биздин президент жыл сайын өзү чоң делегация менен барып өзү ошол сүйлөп ушул маселелерди көтөрүп келет. Мисалы үчүн салыштырмалуу былтыр ушул Орто Азия аймагында биздин эле президент барган COP28-ке. COP28 бул ушул тараптардын чоң жыйыны. Климат темасы, климат. Ошол климаттын башкы баягы документи болгон бул Париж макулдашуусу. Биз 15 жылдан баштап бул Париж макулдашуусу боюнча макулдашуусуна кол койгон көп мамлекеттер. Ошону биз 19 жылы кол койгонбуз. Бул бизге баягы жолду ачат ошондой климаттык акчаларга, каражаттарга жана ошон менен бирге биздин дагы баягы милдетибиз бар. Мисалы үчүн биз деген 3-4 жылда бир документ иштеп чыгабыз да, мамлекет. Алын аты ОНУФ, кыскача айтканда ОНУФ. Бул деген бул улуттук биздин улуттук ошол бул эмиссиясын чачыратуу боюнча баягы өлүшүбүз боюнча, андан кийин ошону кыскартуу боюнча биздин салымыбыз. Бул биз үчүн план жана программада болуп саналат да, мындай айтса болот да. Мына ошол документке таянсак биз эгерде өзүбүздүн ички каражатыбыз менен ошол буу эмиссиясын 16%-ка 16.63%, эгерде тагыраак айтканда пайызга кыскартабыз деп атабыз. Ал эми тышкы жардам менен биз аны 36.61%-ка кыскартканга мүмкүнчүлүгүбүз бар деп айтып атабыз да. 25 жылга чейин, 30 жылга чейин 15.90%-ка пайыздан
эгерде тышкы жардам менен 44% чейин кыскартканга мүмкүнчүлүк бар деп атабыз да. Мына ушул бул документти бардык мамлекеттер, ушу Париж макулдашуусуна кол койгон мамлекеттер баары иштеп чыгат жана ошого жараша иш чараларды жасашат. Мындан тышкары бизде улуттук адаптациялык план бар. Жашыл экономиканы өнүктүрүү программа кабыл алынганбыз 26-жылга чейин. Мындан тышкары быйыл жашыл таксономия иштелип чыкты. Жана башка ушундай баягы туруктуу өнүгүү боюнча баягы максаттар. Мына ушундай сыяктуу көп иштер жасалып атат. Мына ушул ишти дагы бул тараптар жолугушуусу дагы ар бир жыл сайын болот да. Ошол өткөн жылда кайсы мамлекет кандай иш жасады жана кандай чараларды көрдү. Мына ошол жөнү дагы ортого салышат жана көргөзмөсү да бар. Улуттук көргөзмө павильондор менен дагы барышат. Мисалы үчүн былтыр биздин Кыргызстандан 100-ге жакын адам барган да. Делегация. Ага ушул силге баягы массалык маалымат каражаттары, министрликтер, адистер жана бейөкмөт уюмдар, өз гарант эмес серепчилер барган болчу да. Быйыл деле жакшы депутаттар барды, кстати. Вот ушундай. Анан кийин ушул көтөрүлүп жаткан маселелер, ушул бизге жетпей калган акчаларды, ошо бизге баягы бир булактарды буруш керек болуп атат да. Башка максат. Болбосо өзүбүздүн күчүбүз менен бизге кыйыныраак болуп калат да. Ошондуктан ортого түшкөн баягы каражаттарды туура, адилеттүү бөлүү маселесин биздин президент көтөрүп атат. Жана ошол баягы процедурасы бөлүп жарылып, тияка өтүп, бияка көбүрөөк, бияка азыраак кээлерге такыр жетпей калат атпайбы. Мына ошол маселени адилеттүү бөлүштүрүп, баарына тийиштүү өзүн жасаган ишине жараша, муктаждыгына жараша ошондой баягы туура бөлгүлөө жана ушул процедурасын азайткыла кыскарткыла деген да ошол жакшы маселе көтөрүлдү да. Бул тилекке каршы ушундай маселе көйгөй бар. Мындан тышкары биздин президент эсиңизде болсо керек 2 жыл мурда ушул тоолуу мамлекеттерге өзгөчө көңүл буруп ошол фонд түзөлү деп сунуштаган. Ошол фондду Бишкекте түптөлсүн, Бишкекте болсун деп. Ошондо ошол фондко каражаттар топтолсо, анда биз ошол жакак баягы көз карандысыз болбой, кичине баягы өзүбүз каражат бөлүштүрүп, өзүбүздүн процедура менен иштелип чыккан жеңилдетүү баягы жолу менен ушундай иш кылсак жакшы болмок да. Климат негизи баягы өзгөрүп жатат. Анын кесепетин биз өзүбүздүн жөнтөлүбүз менен сезип билип атабыз. Мына мен өзүмдүн эле фондунун алкагында былтыр ушу чоң изилдөө өткөздүм да. Негизи эле бул Орто Азияда биринчи жолу ушундай кеңири изилдөө өткөргөн да. Методология да жок болчу. Биз методологияны эксперттер менен өзүбүз иштеп чыктык. Анан кийин ушул 4 областты изилдесек, ушул климаттын баягы кесепети канчалык биздин ушул ар тараптагы баягы экономиканын тармактарына, айыл чарбага, миграцияга, ден соолукка жана башка ушундай таасири бар да. Анан кийин табигый кырдаалдарга. Анан кийин биздин негизи биздин климатологдордун, серепчилердин баягы баамдоосу тастыкталды да. Мисалы үчүн ушу эң биринчи орунда оорулар абдан көбөйгөн экен да. Ушу климаттын өзгөрүшүнүн кесепетинен оорулар өнөкөт, оорулар көбөйдү, оору жашарды. Саны 3-4 эсеге чейин көбөйүптүр кээ бир оорулардын. Мындан тышкары кайсы оорулар жөнүндө бул баягы өпкө оорулары, жүрөк оорулары, кан тамыры, баягы кан басым оорулары. Анан кийин жанагы диабет жанагы ушундай сыяктуу оор, анан кийин баягы онкология. Негизи ушул ат башында мисалы үчүн ушул тастыкталды ушу аялдардын баягы онкологиясы абдан көп экен да. Анан кийин ушул кан диабети, жүрөк оору ушундайлар абдан тесттептир да. Анан кийин жаш эле баягы жашары да баягы өлүмдөр дагы жаш да тилекке каршы. Мындан тышкары абдан суу жетишпейт экен. Эми ушул биз ушул Орто Азияда ушул өзүбүздүн аймагыбызда толугу менен 100% суу топтолгон, өзүбүздө чыгат да суучу. Топтолгон эч кимге көз каранды эмес мамлекетпиз. Ошого карабай бизде суу жетишпейт. Аны биз былтыр ушул чүй өрөөндөр өзүбүз сездик туурабы.
Анан кийин бул айыл чарбага түздөн-түз өзүнүн таасирин тийгизип атат. Мисалы үчүн Баткенде талаалар айдалбай калыптыр. Сап-сары болуп эле турат. Же эгин эгилбейт, же башка бир баягы отургузулбайт да. Анан кийин бул абдан миграцияга өзүнүн таасирин көп тийгизген экен да. Мисалы үчүн бир айылда бир 30-40 пайыздай эле элдер калыптыр, картаң адамдар. Калгандардын баарын эле эшиктерин бекитип коюп эле башка жакка жумуш издеп кетип калышкан да. Жаштар аз абдан. Анткени жаштар иштеш керек. Анан кары картаңдар менен оорчандар эле, анан кийин жаш балдар эле калыптыр. Мына ушул ушунун баары ушул климаттын кесепети. Мындан тышкары айыл чарбага, экономикага ошого баягыда өзүнүн таасирин бизге тийгизип алат. Биздин деген баягы сыйына турганыбыз эле ушу айыл чарба болуп атпайбы? Айыл чарбаны биз өнүктүрө албай атабыз, анткени суу жетишпейт. А суу эмнеге жетишпейт? Анткени климат өзгөрүп атат. Мисалы ушул суу демекчи, мисалы көпчүлүк изилдөөлөр эгер климаттык өзгөрүү азыркыдай темп менен бат жүрө турган болсо, кайсы бир жылдары ушул Борбор Азияда мындай суу жетишпестиги келип чыгат. Анын жыйынтыгында кайсы бир өлкөлөр арасында түшүнбөстүктөр болот, суу талаш болот дегенчи. Эгер Кыргызстандын азыркы абалын карап көрсөк, былтыр бир эле жерлерде суу жетишпей атса, экинчи жерлерде жанагы суу көп келип сел баскан да учурлар болду да. Ушул нерселер бизде, демек климаттык өзгөрүү бардык жерге бирдей таасир этпейт да. Бир жагында суунун деңгээли көтөрүлөт, бир жагында деген сууга такыр жетишсиз болуп калат э. Кыргызстанда кайсыл жылдарга, азыркы темпте бир изилдөөлөр барбы, кайсыл жылдарга барып ушул суу көйгөйү аябай курч болот деген, азыр деле курч, бирок мындан дагы жетишпестик келип чыгат деп. Эксперттик баягы анализ бар да. Мына ушул кодаялсак, ушул кылымдын аягына чейин эле жетпей, бир 50-60-70 жылдын арасында биздин мөңгүлөр калбай калышы мүмкүн. Толук калбай калышы мүмкүн да. Эгерде мөңгү жок болсо, анда бизде суу болбойт. Азыркы учурда эле дүйнө жүзүндө бир 3.5 миллиард адам сууга муктаж, суу жетишпейт. Дагы 1-2 миллиардка баягы адам баягы суу ичкен сууга эле баягы эмеси бар да. Ал эми ушундай жайытка, баягы агрардык жана башка өндүрүшкө колдонгонго суу абдан жетишсиз да. Эми өзүңүз сүйлөсөңүз, азыркы учурда эми ушул айтып атпаймынбы, ушу Орто Азияда эле биз деген ошого аябай аярлуу экенбиз. Климаттын өзгөрүшүнө аярлуу экенбиз. Ошол эле жанагы климатка келсек, баягы ушул эгерде эмне үчүн биздин президент баягы тоолуу райондорго, мамлекеттерге көңүл бөлгүлө, бизге каражат караштыргыла, биз дагы өзүбүздүн тообузду сактап калган экосистеманы деп атканычы. Тоо биздин жашообуздун, өмүрүбүздүн өзөгү да. Мисалы үчүн деген чоң ири мамлекеттер, башка мамлекеттер жанагы дүйнөлүк океандарга жакын турушат да. Анан кийин бул соода тармагы жана мындан тышкары эң негизгиси ушул жанагы буу эмиссиясын жана CO2-ни 60% океандар тартып алат өзүнө. Ал эми биздин ошол климаттын баягы өзгөрүшүнүн баягы таасирин өзүнө тартып ала турган, бизге жардам бере турган биздин тоолор. Тоолор тартып алат биздечи. А эгерде биз тоо экосистемасын талкалап бүтүрүп, анан кийин да сууларыбыз, мөңгүлөрүбүздү эритип алсак, анда биздин жашообуз абдан кыйла эле начарлап кетет да. Анан кийин жашообуздун баягы андан кийинки биздинки кийинки муундарга кандай кыйынчылык болот, өзүңүз сүйлөсөңүз. Анан азыр кыш келерде негизи Бишкек, анан азыр Ош шаарында да пайда болду. Негизги көйгөйлөрдүн бири бул смог да. Жыл сайын эле мындай кышында абаны кармаганда бул кармаса боло тургандай бир абалга келип калат да. Бир канча жылдан бери Кыргызстан дүйнөлүк рейтингте абанын буланышы боюнча биринчи орунду ээлейт кышкысын. Анан ошол нерсенин биринчиден себеби жөнүндө сурагым келет. Себеби дегенде жыл сайын ушундай бир талаш тартыш бүтпөйт. Бирөөсү машиналардан чыгат десе, бирөөсү ТЭЦтен чыгат, анан же болбосо жеке сектордон чыгат деп. Анан экинчиси бул смог деген анын кесепети жөнүндө биз көп сүйлөгөн жокпуз да. Ай ушул кышында смог болду деп айтабыз, бирок
анын кесепети катары канча киши ооруп калды, кайсыл оорулар көчүп атат деген бир изилдөө жок да. Ушул жөнүндө айтып берсеңиз, ушул смогтун себеби эмнеде, анан кесепети кандай болот? Эмне үчүн изилдөөлөр бар? Ушул былтыр өзүңөр билсең, Азиатский банк, Всемирный банк, ПРООН, ушулар баягы изилдөөнүн ачыктабады беле. Бирок биздин расмий мамлекеттик органдар талашып тартышып, ал кандай ыкмада өткөрүлгөн, ал деген баягы туура эмес, тастыкталбаган баягы эмелер деп айтты да, данный деп. Эми эгерде ошолорго таянсак, ушул 19 жылдын 22 жылга чейин эле ушул абанын булганышынан 4,5 миңден 5 миңге чейин адам өлгөн деп айтылат. Дагы статистиканы айтып кетейин. Мындан мурун ошол 19-20 жылдары дүйнөлүк саламаттык сактоо уюму дүйнө жүзү боюнча жылына ушу абанын булганышынан 7 миллион адам өлөт деп айткан да. Бизде ушундай кичинекей мамлекетпиз, ушул бир жылына ошондо канчага болот эгерде ушул айтылган санды ушул 3 жылга бөлсөк мисалы үчүнчү. Мындан тышкары бирде баягы аномалдык ысык болуп, анан кийин силер айткандай бирде аябай катуу жаңгыр жайт. Жакында эле Испанияда 8 күн ичинде 1 жылдык осадка жаап таштады. Бул да климаттын өзгөрүшүнүн кесепети. Биздин коңшу мамлекеттерде эле 1 ай 1 күн ичинде 1 айдык осадка, анан сел каптайт. Кытай бир провинция мындан 2 жыл мурда жөн эле агып кеткен. Башка жерде кургакчылык болуп, Канадада бир шаар жөн өрттөнүп кеткен. Мына ушундай сыяктуу кырдаалдар, табигый кырдаалдар дагы өйдө байма-бай болуп, күчү, көлөмү көбөйүп атат да. Анан кийин деген ушул аба бизде дегенчи мындай дейм, силер айткан 3-3 күнөөкөрүү бирдей эле үчөө тең күнөөкөр. Бирок биздин расмий министрликтин баамына караганда биринчи орунда ушул биздин көмүр жагуу, анан кийин ушул эмелер да, баягы силер айткандай баягы конуштар, мындай жеке кожолуктар, конуштар. Экинчи орунда анан кийин биздин ушул жеп борбордук жылуутуу борбор эме станциябыз. Андан кийин деген үчүнчү орунда автоунаалар деп айтат да. Алардын ар бир өзүнүн үлүшү бар да. Дагы бир баамдоого, баягы изилдөөгө таянсак, негизи дүйнөлүк дагы баягы изилдөөлөр бар. Ошонун айтымына караганда 60-70% бул автоунаалардан. Анткени баягы кожолуктар менен биздин борбордук жеп деген кыш маалында эле 4-5 ай эле баягы от жагат да. Көмүр жагабыз, туурабы? Көмүрдөн абдан көп ыш чыгат. Ансы келгенсип ушул кара кечени көмүрүн жагабыз. Салыштырмалуу мурун эмне үчүн бизде деген баягы ыш жок болчу да. Салыштырмалуу анткени биз мурда биз бышкан баягы сапаттуу баягы Караганда көмүрүн жакчыбыз, ушу Казакстандын ал таш көмүр болчу. Ал эми кара кечени көмүрү бул күрөң көмүр B3 категориясындагы. Мисалы үчүн салыштырма дагы айтып кетейин. Карагандынын килокалории 6,5-дан 7200 килокалорий түзөт экен. Ал эми биздин ушул кара кечени көмүрү 3,5-дан 3700-дөн 4200 килокалорий түзөт. Айырмасын түшүнүп атасызбы? Канчалык көмүрдүн калориясы бийик болсо, ошончолук табы жакшы болот дагы, ыш аз болот. Анан кийин деген ушундай көмүрдүн, кара кечени көмүрүн нымдуулугу өйдө, күлү көп болот, табы начар, ышы көп. Мына ошонун себебинен баягы биз ал эми деген ушул биздин кара кечени илгери союз убагында баягы чалгындоо, геологиялык чалгындоо жасаганда адистер айткан экен да, бул баягы начар көмүр, бышпаган көмүр, анан кийин арасында ушул урандын бөлчүлөрү табылган экен да, анан муну жакпай эле койгула, тийбей эле койгула деген экен да.
Эми аны кийин азыр ушулай узурагана 30 жыл болду, э? Анан кийин текшерген баягы көзөмөл жок катуу. Анан кийин эле ошо басып алып эле, анан кийин менчикти ээлеп алып эле, анан кийин биздин ак үйдүн көк үйдүн тиги чатырлары бар адамдар, анан кийин ушинтип эле биздин жепке деген кыйнап эле 80% ушул кара кечен көмүрүн жагабыз. Анткени биз өз үстүн өндүрүштү колдошубуз керек деген ураан менен жамынып, анан кийин мектептерге жана башка ушуларга. Эми биз чырылдап атып ошол мектептерди, шаардын мектептерин газга өткөздүрдүк. Анан эми ушул жепти деле газ биздин газга өткөзөбүз деп атат, анан кийин ушул унаалар. Унаалар эмне үчүн күнөөкөр? Унаалар деген жыл сайын 24 саат бою тынбай жүрөт. Мына тыгындар. Мурун тыгын анда санда болчу эле, азыр деген эртең менен саат 7:00 баштап кечки 8-9 чейин тыгын. Унаалар абдан көбөйдү. Биздин Бишкек мынча унаага баягы эме болгон эмес да, ылайыкташкан эмес да. Мисалы үчүн Бишкекти де негизи ашып кетсе 500-ден 700 эле миң адам жашаш керек эле. Бул бир. Азыр 1,5 миң адам баягы тиги калктын өзүнүн, Бишкектин өзүнүн жашоочулары, мигранттар, студенттер жана жанагы регистрациясы жок жашаган конуштун баягы адамдары менен 1,5 миллион адам жашайт, туурабы? Мындан тышкары негизи башка өнүккөн өлкөлөрдө мисалы үчүн 1000 адамга 200 унаа ашпаш керек экен, 200 унаа ашпаш керек экен да, ошо санагандачы, ошо калктын саны менен ошо унаалардын санын бөлүштүргөндө 1000 адамга 200 эле унаа болуш керек экен. Бизде канча болду? Бизде 350 ашып кетти. Ошондуктан анан кийин дагы бир көйгөй бар. Бул бизде мисалы үчүн биз ИЭБтин ИЭСтин мүчөсүбүз, туурабы? ИЭСте 15-нчи жылы техрегламент кабыл алынган. Бул техрегламентке ылайык биз деген ар бир ушул ИЭСке кирген мамлекеттер таза экологиялык К5 жана К4 деген таза күйүүчү майларга өтүшүбүз керек эле. Жана баягы өндүргөнгө да болбойт, жана колдонгонго да болбойт да, баягы сырттан алып келгенге болбойт. Ал эми биз ушул ИЭСтин алкагында биз эле жалгыз калдык да. Эми биз 18-нчи жылы 1-январда ошол толугу менен ушул таза күйүүчү майга өтүшүбүз керек эле. Жок, биздин мамлекет жыл сайын 2 жылда бир эле өткөрмөнү сурай берет. Болгон 2,5 биздин деген НПЗ бар, нефтеперерабатывающий завод. Ошолорду модернизация кыла албай 9 жылдан бери. 15-нчи жылы кабыл алынган бул документчи. Эң өткөл мөөнөт бизге бергенде Кыргызстан менен Казакстанга модернизация жасап алгыла, ага чейин силерге көбүрөөк мөөнөт берели депчи. Анан кийин биздикилер эчтеке кылбай эле, ал эми Казакстанда 20-дан ашык НПЗ бар. Алар жетишти модернизация жасаганга, биз эле жетишпейбиз да, 2,5 НПЗ-быбызды эмете албайбыз да, модернизация өткөзө албайбыз. Анан бизде ушул К2, К3 дагы эле чыгат жана биз колдонобуз анычы. Мындан тышкары сырттан дагы баягы аткезчилик менен келет. Башка баягы эмелер мененчи, жазуусу мененчи. Ошо, анан кийин баягы өткөн кылымда чыккан таза эмес К2, К3 деген күйүүчү майды колдонсок, анан бышпаган тиги күрөң ыжылдаган тиги ышы көп тиги көмүрдү жаксак, аябай өкүртө. Негизи ушул биздин Бишкек чүйдү биз санаганбыз. Бишкек чүйдү ушул тегеректе ушул сокулуктан баштап ушу Аламидин районуна чейин, мисалы үчүн ошака чейин, анан кийин ушул Бишкектин ичиндеги тегерегиндеги конуштар жана жеке кожолуктардын баардыгы эсептегенде 3 миллиондон ашык тонна көмүр жагылат экен. Мына ошонун 90% биздин кара кече көмүрүн колдонот. Анан ошол эле учурда мисалы көмүрдөн сырткары кайсы бир жан конуштарда жана былтырда ушул кеп болду эле. Бул таштандыларды жанагы тигүү цехтеринен чыккан таштандылар. Бул нерселер
Абанын булганышына, мисалы, ошол жерде, айрыкча жакын жерде эми иш учканда дагы аябай көп учпайт, эң көп жакын жерге мындай барып түшөт да. Анан ошол жакын жерде аймакта жашаган, ошондой нерсенин жаккан кишилердин, жакын аймагында жашаган кишилердин кайсы мындай бир мен билишимче могул Дордой тараптагы бир изилдөөлөр болгондо жаңы конуштарда ошолордун ден соолугу мисалы башкаларга караганда канчалык бат мындай өзгөрүүлөргө кесепеттерине кандай таасир берет экен? Ушул биздин Бишкектеги санитардык полигондун тегерегиндеги алтын казык жана башка ушундай чоң конуштар бар. Биз аларды изилдөө өткөзгөнбүз. Мындан тышкары могул жерде кандай эле седьмая пятилетка или вторая пятилетка деген бир кичинекей бир жер бар экен да, ушул жерде кичине бир он чактыдай бир козолуктар бар экен да. Ошонун тегерегинде 5 завод бар экен, цемент заводу. Аяктан дагы көп баягы уулуу заттар чыгат, анан кийин ушул полигондон чыгат, анан кийин ушул таштандылар жагылат. Ушулардын баары дагы өзүнүн баягы өлүшү бар. Туура айтасыңар. Анан кийин ошонун тегерегинде жашагандар менен биз сүйлөшсөк, алар айтат: биздин балдарыбыз дейт жөтөлө берет дейт да, бирок мындай суук тийген ооруга окшобойт дейт да. Анан кийин деген докторлорго көрсөтсөк айтты дейт, таза абада болуш керек бала, абасы таза эмес жерде жашайт экенсиңер, ушул бала аллергия болуп атат деп айтат экен да. Эми ошол хубл деп коет экен, эми медициналык термин деген баягы ушул өпкө оорусу да, ушул өпкө оорусуна чалдыккандардын баягы саны аябай эле кескин көбөйдү да, өтөлү көбөйдү. Анан кийин мындан тышкары денелерине жара чыгат экен. Анан кийин башында дейт көпкө чейин ушул докторлор баягы диагноз кое албагойш дейт да, эмнеге болуп атканынчы. Анан кийин изилдеп, анан кийин көпкө чейин баягы эметип жүрүп, анан кийин аягында, анан кийин ушуну билдик, ушу табадан болуп атканын, анан кийин көптөн кийин билдик дейт да. Анан кийин ушул жүрөк оорусу айтып атпаймынбы, ошол эле баягы өпкө оорусу, жүрөк оорусу. Эми ал деген биз деген мисалы үчүн деген биз эгерде баягы туура эмес тамак жеп алсак, биздин фильтр баягы бизди сактап кала турган бул биздин боор экен да адамдын организминде. Ал эми биз деген таза эмес абаны баягы дем алып атканда ал деген түз эле баягы өпкө барып конот экен да. Анан кийин деген канга тарайт экен могу через слизистую да. Анан кийин аякта фильтр жок экен да. Анан кийин ошон үчүн баягы өпкө оорусу, баягы жөтөлдөр, анан кийин ушул автоунаалардан чыккан буу деген негизи мен да изилдөө өткөзгөм да. Кайсы унаа кандай күйүүчү май менен колдонгондо канча баягы уулуу заттарды канча көлөмдө чыгарат деген ушул изилдөө өткөзүп атабыз да. Ушу жакында бүтөт ушул изилдөөчү. Анан кийин мындай экен да, ушул бир эле унаа мисалы үчүн жылына 25 миң тонна бензин койду, күйүүчү майды колдонот экен да. Ошончо эле тонна баягы уулуу заттарды асманга бөлүп чыгарат экен да. Анан кийин бир эле ушул унаадан мисалы үчүн 200 ашык түрлүү химикалык заттар чыгат да. Анан кийин эл өзүңүз ойлосоңуз, анан кийин ошол машинеден унаадан чыккан буу ушул уулуу заттардын баары 3 эле метрге көтөрүлөт экен да. Ошондо биздин адамдын бою болот беле эң көп концентрациясы ушул лыж жакта болот экен да. Ошондо биздин балдар, жаш балдар абдан көп жабыркайт экен. Анан кийин аллергия деген оору көбөйдү, аябай аллергия көбөйдү. Ошол биздин изилдөөдө тастыкталды да, ушул өпкө оорусу, аллергия оорусу, анан кийин кан тамыры, кан басымы, жүрөк оору. Анан дагы бир көйгөй бул, эгер биз негизи климаттын өзгөрүүсү, смог жана башка нерселерди мындай кыш келгенде эле талкуулайбыз да, керек болсо ошол жанагы жайында болгон селдерде дагы мындай эмне үчүндүр аны климатка көбүрөөк мындай жакындатып, климаттын өзгөрүүсүнүн себеби катары көпчүлүк айткандай эле жок да, мындай талкуулар деле болгон жок. Эгер ошол боюнча айтып карасак, быйыл жайында дагы, келерки жайда дагы ушундай бир суунун жетишпестиги бир жакта, селдер бир жакта болуп кетет деген мындай бир коркунуч барбы Кыргызстанда, Борбор Азияда? Аны биздин өзгөчө кырдаал министрлигинин адистери деле мойнуна алат да. Алар айтат, мурун дейт жаз убагында болчу дейт селдерчи, азыр болсо бул жайга чейин боло турган өнөкөт болуп калды, жыл сайын боло турган көрүнүш болуп калды да. Буга уже жыл сайын биз уже даяр болушубуз керек да.
Анан кийин деген баягы климат менен да муну байланыштырса болот да. Анан кийин эми климаттын эң биринчи күнөөкөрү биз адам болуп атпайбызбы? Ошо селдин да күнөөкөрү бизбиз да. Дактарак, бак дарактардын баарын кыябыз, отунга жумшайбыз, сатабыз. Андан кийин ордуна бак отургузулбайт. Жанагы жер кыртышы бекемделбей бошоп калат. Андан кийин жамгыр жааганда, анан кийин баягы бак бөгөт кыла турган, бак жерди кармай турган тамырлар жок, бактар жок. Анан кийин малды жаябыз, чөптөрдүн баарын баягы жедиребиз. Андан кийин калган жанагы дары чөптөрдүн баарын баягы контролсуз эле баягы жулуп, казып сатабыз. Анан кийин ошонун баарын, анан кийин биздин табигат анан кийин бизге өзүнүн сдачасын өчүн берип атпайбы? Туурабы? Климаттын өзгөрүшүнө да эң биринчи күнөөкөр бул адам баласы. Биздин дашоо тиричилигибиз, өндүрүш, андан кийин ушул жаратылышка биздин баягы тийгизген залакабыз да. Мына ошонун баягы бизге кайтып келген баягы баасы да. Айтканда. Анан мисалы бул жыйында КОПто Кыргызстандын өкүлчүлүгү расмий түрдө ошол климаттын өзгөрүүсү менен күрөшүш үчүн Кыргызстанга жанагы буу эмиссиясынын үлүшүн буу эмиссия нейтралдуулугуна жетиш үчүн Кыргызстанга бир 11 миллиард долларга баалаптыр. Келечектеги ушул 10-15 жылдын ичинде Кыргызстан ушунча акча керек депчи. Эгер биз буу эмиссиясында өзүбүздүн үлүшүбүз аз десек, бирок ошол эле учурда өлкө деңгээлинде биз ушунча жапа чегип атсак климаттын өзгөрүүсүнөн, азыркы учурда кандай кадамдарга барыш керек? Ошол жапа чегүүнүн кесепеттерин санын азайтуу үчүн, мүмкүн ошол эле балдардын оорусун азайтыш үчүн, селдер болбош үчүн, кургакчылык болбош үчүн өлкө деңгээлинде кандай кадамдарга бара алат? Өлкө деңгээлинде бул адаптациялык чаралар жана митигациялык чаралар. Эми ал чараларды баягы жакшы деңгээлде ушул жабыр кабагандай кылып баягы элдердин бакыбатсын өмүрүн баягы сактап калуу үчүн жасай турган иш чаралардын баарына ошондой эбегиси чоң акча, каражат зарыл керек. Андан кийин аны кылбасак анда мындан ары эле баягы көбүрөөк болор да, кырсыктар да көп боло берет, адамдын өлүмү көп болот ушул кырсыктан. Эмне үчүн биз деген эмгиче ушул көбүрөөк ушул бир туруп силер айтканда, силер туура айттыңарбы, бир туруп кургакчылык андан эле суу аябай көп болуп анан агып жатып калабыз депчи. Мына ошол эле селдин сууларын дейчи, мындай водоотводный сооружение деп коет да, суу баягы жээктеп бере турган айылдардан жээктетип ошол нугун буруп анан кийин казып ушундай суу чогулткан баягы чоң баягы эмелерди казсак, анан кийин ошолорду баягы жээгин бекемдесек да болот да, туурабы? Мындан тышкары жамгырдын суусун чогултуу Өзбекстандын ошол ыкманы колдонуп келет. Өзбекстандын калкынын саны бизден канча эсе көп, 4-5 эсе көп. Анан кийин жалаң ушул айыл чарбачылык менен дагы алектенишет. Анан кийин жамгырдын суусун чогултушат, мына ошондой сооружениялары салышат. Анан кийин коргоочу дамбаларды, баягы эмелердин баарын, тосмолорду курушат. Мына ошол да чараларга кирет. Бул митигациялык чараларга кирет да, адаптациялык чараларга. Биз деген ушул жамгырды жадырбай коюп албайт экенбиз, туурабы? Анан кийин деген ушул баарын, бирок аны да биз пайдасын дагы баягы көрүп калышыбыз керек да, жакшы жактарын алып калышыбыз керек да. Ушул эле сууларды деген чогултуп алсак, тозуп алсак бир жерге, үй баягы жыйнап алсак, анан кийин баягы кир суу деген тунат да. Анан ошону деле айыл чарбага колдонсок болобу? Болот. Жамгырдын суусун чогултсак болобу? Болот. Анан кийин ушул биздин суу трансграничный вод деп коебуз го, ушул Нарын суу, Сырдарьядан баштап ушул негизи ушул биздин коңшу мамлекеттерге жеткиче бир 30-40% чейин биз деген жоготууга учурайт, суучу жөн эле сиңип кетет жерге. Мына ошону баягы жоготууну азайтуу, мөңгүлөрүн ээришин азайтуу, ушундай ыкма чаралар абдан көп. Бирок ошончолук ага баягы көп каражат керек да. Мына ошол чараларды биз ишке ашырышыбыз керек. Анан кийин эң баш дагы бир негизги маселе бул адамдар менен
иштеш керек, маалымат бериш керек. Жашыл технологияларга, аярлуу технологияларга, баягы биздин табигатка бай залакабыз тийбеген баягы жумшак негизги ыкмаларга өтүшүбүз керек. Анан кийин биздин ушул колдонуучу катары эмес, баягы жаратуучу экенибизди да унутпай, анан кийин ушул табигатка аярлуу мамиле жасаган үйрөтүш керек да. Анан кийин элдер менен ушул иштеп баягы экологиялык баягы аң сезимибизди оңдоо, бири бирибизге болгон мамилебизди, анан кийин табиятка болгон мамилени. Биздин деген манасын 7 осуяттын 5-чи осуятында табигат менен таттуу мамиледе болуу деп жүрөт. Биздин ата бабаларыбыз академик эколог болгон эмес турабы? Бирок ала деген табиятка залакасын тийгизбей туура мамиле кылып, сый мамиле кылчу. Биз аны унутуп келе жатабыз. Мына ошол сезимдерди ойго түш керек. Бул деген мамлекеттик пропаганда болуш керек да. Мына силердин күчүңөр менен мисалы үчүн массалык маалымат каражаты бизге окшогон экологтор, ушундай бейөкмөт уюмдардын билимин, тажрыйбасын жана ошо үнүн добушун колдонуп иш жасаш керек. Биз өзүбүздүн жашообузду өзүбүз тууралап, анан кийин ошо мамилебизди оңдобосок, бизге ошол эле кайра кайтып келет жамандык мененчи. Азыр эле уже көрүп атпайбызбы кесепет? Биздин убакыт саягына чыгып баратат. Акыркы суроо ошол Бишкектин смогуна кайра келсек, ар бир адам өзүнүн биринчи кезекте өзүнүн ден соолугуна кам көрүү үчүн ушул нерселерден кандай коргонуу керек? Азыркы күндө мисалы азыр деле көчөдөн байкасак болот, канчалык смогдун абалы кандай болуп калды. Ушундай учурларда адам өзүн кантип коргош керек? Негизи мындай да, баягы климаттан баштайлычы, климаттын өзгөрүшүндө баягы кантип сактанабыз, климатты ысыбаш үчүн эмне кылыш керек дейт. Анда бир окумушулар айтыптыр, адам баласы дейт эт жебей, анан кийин деген унаага минбей жөө жүрүп калса эле климатынтип ысыбайт деп айтып аткан экен да. Бул деле баягы жөнөкөй жооп да. Баягы унааларды азыраак колдонуп эле анан кийин баягы коргонуш керек негизи. Баягы эме мончо жагылат, таштандылар жагылат, эми ошону жаккан адамдар деле ошонун эң биринчи баягы абасын жуткандар ошол өзүлөрү да. Балдарын уулайт, өзүн уулайт да. Мына ушундай нерселерди кылып атканда адам өзү ойлонуп элди дагы тегерек четин дагы ойлош керек да. Ошон үчүн баягы айтып атпаймынбы, мамлекет негизи иштеш керек элдер мененчи. Баягы Рим империясында айтылганда жакшы сөз бар да, баягы кнут и пряник дегенчи. Нан менен камчыны экөөнү баягы бирдей салмакта кылып, бир чети баягы тарбиялап, бир чети стимулдаштырыш керек. Мисалы үчүн эгерде залакасы тийгизбей жакшы жумшак жашыл технология өткөндөргө мамлекет жардам бериш керек, преференциялар бериш керек. Ал эми залакасын тийгизгендерге айыппул салыш керек жана ушундай сыяктуу баягы контролдук жагын көбөйтүш керек да. Чоң рахмат. Урматтуу көрүүчүлөр, биз бүгүн 11 ноябрдан 22 ноябрга чейин Баку шаарында өтүп жаткан COP29 конференциясы, анын негизги темаларын бири болгон негизи климаттын өзгөрүүсүндөгү майда мамлекеттердин өнүгүп келе жаткан мамлекеттерге көңүл буруунун кандай жолдору бар экен, Кыргызстандагы негизи климаттын өзгөрүүсү кандай кесепеттерин тийгизип атат, адамдардын ден соолугуна кандай кесепеттерин тийгизип атат, ушул жөнүндө сөз кылдык. Бул үчүн бизде конокто Green Energy фондунун жетекчиси Анара Султангазиева болду. Келип бергениңизге чоң рахмат. Алып барган мен Перизат Сайтбурхан, кийинки берүүлөрдөн көрүшкөнчө сак саламатта болуңуздар.